Кара Суу базарындагы кийим иле турган шкафтар. Келгиле, көрөбүз ичини. Мындай ачылат экен. Эки көзү бар экен. Аке, көбүнчө эле бир адамга экен, чоң адамга деле болот. Бул жерге туфлилерин коет окшойсуңар, койсо болот окшойт. Мынакей, бул мен эгер заказ берсеңер, алып салып жиберем бар жок жака, мен тартып атам деп эле. Мынакей, ичи полкасы мындай болгону жакшы экен. Аке, эки расцветкасы бар экен. Бул деле ошондой. Ой, бул жакта эмне, бирдеме бар экен, сүтпү, кымызбы? Мынакей, ушул эки расцветкасы бар экен. Экөө тең бирдей 8000би баасы? Баасы экөө тең 8000ден экен. Мунун жанында мындай столдор сатат экен, столдун түрлөрү. Бул кайсыл жер десеңер, мынакей, Омат, ылдыйрагы Омат. Бул жогору жагы баягы Бишкек стоянка бар го, ошол жактан бери келсеңер, ушул жерде тапсаңар болот экен мынаны.